Тиктоктон эле чыкпайсың, айткан сөздү укпайсың, түнү менен чукулап, түшкө чейин уктайсың, ата энеңди укпайсың, өзүң билип турбайсың, кыйратып баарын койгонсуп, күндүз кечке уктайсың. Ушинтип жүрсөң, бир күнү тиктокто жүрсөң күн түнү, келечегиң булгайсың. Чыгарам десең атыңды, карышкырдын сүтүн ич, кааласаң чөөнүн сүтүн ич, чыгара бербе тиктокко, суранам сенден өтүнүч. Тарбия бербей жаштарга, кылганың жалаң өкүнүч. Өзүмдү өзүм билем деп, өтүгүм төргө илем деп жүргөнүң ошол өкүнүч. Тиктогуң менен жерге кир, саксаңдабай тиктокто, андан көрө эрге тий, денеңдин баарын көрсөтпөй, этегиң жап, көйнөк кий, өз кадырың өзүң бил, өзүңдү сыйлап жакшы жүр. Буга да көңүл бөлбөсөң, кадырыңды билбесең, анда кемпири өлгөн чалга тий, пайдалуу нерсе көрбөсөң. Тиктогуң жаман, билип ал, куу болуп көрүнбөй, андан көрө катын ал. Кыш келатат жакындап, мээнет кылып отун ал. Кымбатчылык жеримди каптап турат, билебиз, ошого да карабай интернетте жүрөбүз, көрүнгөндү шылдыңдап, кыйын болуп күлөбүз. Интернетти сүйгөндөй, тиктокко гана күйгөндөй, деги мекенди качан сүйөбүз?